биздин журналисттер Октябрдын башында Бишкек шаарынын борбордук бөлүгүндөгү Фрунзе көчөсү менен Сүйүнбаев көчөсүнүн кесилишиндеги көп батирлүү үйлөрдөгү проблемалар тууралуу материал даярдашкан. Шаар тургундары тиешелүү мекемелерге бир нече жолу кайрылып, чечебиз, жасайбыз деген угадалар берилген менен аткарылбай келгенин айтышкан. Биздин көйгөйүбүз былтыр июль-август айында Север Электро деген организация РЭС деп койоткен начальнигинин фамилиясы Осмонов. Мол жерди касып, кабель тагабыз деп жолдун баарын бузуп кетишкен. А бул эски үйдө жалаң пенсионерлер жашайбыз, карыган кемпир, авышкалар жашайбыз. Мол арыктан өтө албай кыйналдык. Анан кийин начальнигине чейин бардык деди Медерова экен. Ана кылабыз, мына кылабыз, телефондон чалабыз, обещать этишет, эчтеке кылышпайт. Шаардыктардын мындай даттануулары боюнча биз тиешелүү мекемелерге чалып жообун алганбыз. Быйыл болсо договор подрядный организация биз деген энергетический компаниябыз да бизде асфальтка лицензия жок, бизде андай бригада жок, анан быйыл тендер өткөрүлүп, быйыл договор түзүлүп, анан ошол менен подрядный организация менен өткөзүп берген схеманы. Анан ушул ошолор асфальтап берет. Бүгүн байланышсам 10 күндүн ичинде асфальтап беребиз. Анан 10 күндүн ичинде асфальтап берет. Арадан бир айдай убакыт өттү. Октябрь ай аяктап, ноябрга кадам таштадык. Тилекке каршы алууда азыр деле аткарыла элек экен. Бул тууралуу бизге ошол жердин жашоочусу кабарлап, дагы бир аз убакыт керек экендигин айтканын билдирди. Жана Марат деген бала тянит этип атат, телефонун албай коюп атат. Жана жасачу бала тендер деби ошондой алат экен да булар. Тиги организация тендерге коет экен. Баратам деп эле келаткан, жүрмө алдай. Эметсем эртең жан жайт бара албай калдым деди. Ошондон бери телефонун албай атат. Ошол эле тейинче турат дагы эле. Демек айткан убада өз учурунда аткарылган жок деп эсептейбиз. Бирок биз дагы деле болсо шаар тургундары сыяктуу эле тиешелүү тармак өз ишин аткарат деп үмүттөнөбүз. Жана сиздер менен бирге көз салып турабыз. Ананда биздин журналисттер 23 октябрда Ак Ордо конушунун тургундарынын өтүнүчү менен ошол жердеги катуу шамал болсо кулап кетчүдөй болгон трансформатор боюнча материал даярдаган. Ушул элдин коомчулугу үчүн, өзүнүн коопсуздугу үчүн ушулга мен кооптоном да, мына турганын карачы, жазы менен мына турганда, мына эмелерди карагыла, мына сомаларды турган жазы эле зымдар бүт нерсе ачык, мына ачык, любой доступ бар бул жака. Любой адам келип, Кудай сактаган жаш бала келип, кызып, кармап коюшу мүмкүн, таяк болушу мүмкүн, уруп кетип, ошол бир нерсе болуп кетсе эмне болот? Биз Сокулук райондук РЭСке чалганыбызда жетекчиси Бактыбек Өмүралиев планга киргизип койгондорун айтып, ал проблема сөзсүз чечилерин билдирген. РЭСтин жетекчиси Бактыбек мырза өз убадасына туруп, 2 күн өткөрбөй трансформаторду калыбына келтирип коюп кетишкенин жергиликтүү тургундар маалымдашты. Мына ушундай кылып жасап кетишти. Кальцийлорду коюшуп, мурунка караганда более менен да. Кечээ жөнөтүп коем деп унутуп калыптым да, кечирип койсуң аны. Ушундай замандаш, калк көйгөйүн угуп, убадасына туруп, айтылган сөзүн ар дайым аткарып турган эл жакшылары көбөйсүн дейли. Урматтуу көрөрман, эгер сиз жашаган аймакта кандайдыр бир мыйзамсыздык өкүм сүрүп, жергиликтүү бийлик ээлери карапайым калк кызыкчылыгын коргобой жатса, бизге кабарлаңыз. Биздин журналисттер жерине барып, сиздин үнүңүздү жогорку бийлик ээлерине жеткирүүгө жардам берет.